Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү! Алайдын Кара Булак айылына келдик, достор. Бул жерден чыгарылыштар былтыркы жылдары аябай көп болчу. Бул чыгарылыш Кыял ака менен эки атын кайрадан баштап тартып көрсөтөбүз, туугандар. Эки ат тең чабылып жүргөн улактын аттары бүгүнкү чыгарылышка чыгат. Кыял ака менин жанымда турат, достор. Кандай аттар экен, азыр алдыда көрөлү, аттарды чогуу сынайлы, туугандар. Жүрөктүү аттардын маалыматын айтып баштайлы. Кыял ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, жаңы кандай? Келдиң? Тынчсызбы? Келип калдым, ака. Е деген кайман аты бар, атыңыз чыгат экен да, ака? А, е деген булар энчи бап аттар да. Энчи бап аттар экөө чыгабы, ака? Экөө чыгат. Чабыл өзүбүздө чабылып жүргөн өзүнүн аттар да. Ушул жерде чабылган Алайда? Ооба. Аха. Бул аттарды азыр ушу бес план эле чыгарып атабыз азыр. Бес план эле болуп калды. Акча керек, ошого чыгып атат. Аха. Бул ат кыргыз жылкысы, ака, кара байырданбы? Кара байыр, өзүбүздүн кыргыз жылкыдан. Бою ушул бир 65тин айланасы окшойт, ака, э? 64, 65 жаш. 64, 65. Ашпайт. Жаныбар аябай. Жашы 6 жаш, жазга 7. Жазга 7 жаш. Жазга 7. Жазга төрт асы экен да. Мына, достор, аттын турушун сиздерге айландырып тартып көрсөтөлү. Бул ат каяктарда чабылган экен? Алайда чабылып жүргөн? Алайда өзүбүздө чабылган, Ошто чабылган. Ошто чабылды. Бир эки палбандар Өзбекстанга алып келип чабып чыккан. Өзбекстандын баягы улактарынан чабылган экен да. Улагына кудай кааласа 100% там аяк. Любой жыйынга алып барса даярсызбы, ака? Любой жыйынга алып барса даярбыз. Любой жыйынга даяр. Бизге азыр кичине акча керек болуп калды. Замир, ошого бул жанагындай аттар эле азыр айттым, ошо бес план чыгарып атабыз, срочно кичине акча керек. Ошого чыгардык эми. Бунун азыр суутусу келди, бир жумалык калды. Уже бастырып даяр десеңиз, э? Даяр. Бул суутусу келди, почти бир жумада басылса болду, кудай кааласа, даяр. Бул Баасы жайында. Ама бакканды келтирипсиңер, ака, өтө. Мына жерде Соорулар экиге бөлүнүп кетиптир го. Жерде ушу Эрнис досум багат да. Эрнис ака саяпкер багат экен да. Арканкы эки туягында агы бар экен, достор. Алдыңкы Бир туягы. сол туягында агы бар, караңыздар. Мурдунун учунда кашкасы. Пешенесинде. Хадиске Хадис дал бап келет. экен да, дал келет экен хадискечи. Бунун кличкасы барбы, ака? Кличкасын Чемпион деп койгон. Чемпион. Чемпиондун туяктары таза. Туяктары таза. Немеси жакшы, улагы өтө күчтүү. Жегендери уже сыртына чыгып кетти. Жегендери күчтүү. Буну азыр бир чаап койсок болот экен анда. Боло берет, бул эми почти даяр ат да. Даяр. Кана, бир каяктан чабабыз? Мынаяктан чаап келбейсиң мылдыйдан, а? Өйдө чаап кел. Өйдөгө бир сынайлы. Өйдөгө кандай кетет, бир сынап көрөлү дагы. Баасы дагы айтылат, достор. Баасы сыр болбойт. Аркаңкы такасы жок экен, а? Аркаңкы эки такасын такалай элекпиз. Азыр эми ушунда бастырылып, суутулуп турду да. Ат негизинен жоош, бака, жоош. Жоош. Колго жоош. Колго жоош. Накта торпок улак, а? Жебиши зор, өзүнүн таза кыргыз жылкыдан да. Айда чыкана. Жүрүмүштөрү зор. Жакшы, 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 жакшы. Караңыздар, туугандар, аттын эми бир буроолорун көрөлү дагы. Андан кийин баасын айтайлы, Кыял ака. Чап дагы, ушул жерден токтотуп кой. Оозун токтот, тарт. Оозу дагы жумшак эле экен. Оозу жумшак. Буроосун көрсөтчү мына жерде. Поворотторун. Көрсөтүп койгон. Туугандар, атка баа берип сынаңыздар. Ат кандай экен, комментарийге жазабыз. Баасы туура келип, макул болсоңуздар, алдыдагы номерге чалсаңыздар болот. Бунун баасын канча деп коебуз, ака? Баасын жакын коебуз, Замир. Жакын жерин Акча керек. айтыңызчы. Айтам го, бес план чыгып атат, бул аттар чыкпайт эле азыр. Акча керек. Баасын жакын аз маз түшүрүп беребиз. 5600. 5600. Ооба. Азыр эми аттардын баасын көрүп атасың. Ооба, көрүп атабыз, ака. 5600 мына сата турган кылып эле коюп. Кичине жолун аз маз түшүрүп беребиз. Улактар болсо чаап көрүп алса да болот. Улактар болсо апарып салып көрсөң болот. Болду, болду, болду. Мына, туугандар, бул биринчи ат болду. Аттын аты Чемпион. Кийинки атка өтөбүз, ака. Мына, достор, азыр экинчи атты тартабыз. Ага чейин Алайдын бир кооздугу менен бир суктанып коюңуздар. Кара зор. Мына, достор, экинчи ат дагы келип калды. Биринен өтүп бири жоон экен, ака, аттарыңыз, а? Бул жоон, бул суутусу келе элек. Бул атыңыз жоон ат экен да, жанагындай. Алиги торпок улакты. Жыйында тура турган. Жыйында мындай кеңири тура турган ат. Түтөгөн жерде тура турган ат экен. Машинаны өткөзүп эле. Машинаны өткөрүп туруп, анан уланта алак, э? Ооба. Айдайбын, айдайбын. Уланта алак, э? Улантай. Эми маалыматты берсеңиз, ака, бул жоон аттын жашы кандай, ака? Жашы 5 жаш. 5 жаш. Жаныбар, турушун караңыздар. Бою 1,68. Бунун башы өтө чоң ат экен да, башы. Кабагы, мына башы, баардыгы төп келген ат. Бул суутулуп башталганына 15 эле күн болду. Бул суутсуз келе элек. Суутсуз келгенде мына иштери тартылып, өзүнө келип калабы, кыйла формага келип, а? Азыр 15 күн болду, эми бастырылып атат да. Эми азыр чаппайбыз муну, мындай мындай эле көрсөтөбүз. Буну жөн гана бастырабыз. Бастырабыз. Буроосун көрсөтөбүз. Буроосун көрсөтөбүз. Көкүрөктөрүн тартып коеюн. Көкүрөктөрүн бир тартып көрсөтөйүн. Мына, туугандар, аттын чоңдугу. Көрүп турасыздар. Бою канча дедиңиз? Бою 1,68 чыгып калат. 1,68ге жетип барат, а? 68, 67, 68. Бул нак жыйындын аты, Замир. Анан бул өтө эзилип чабылбаган. Былтыр бирок салынып, салынып, калаларга киргизип чыгарып, мындай аз аздан үйрөтүп коюлган. Өтө кыйналган эмес. Кыйналган эмес, бузулган эмес. Бул деле таза кыргыз атыбы? Кара байыр. Бул таза кара байыр. Может, аралашмаса ham болушу мүмкүн. Так айта албай калабыз да. Бунун себеби наркы кара байыр таза эле. Мына, может, бир аралашмасы болушу мүмкүн, бирок Россия эмес. Россия эмес, а? Может, баягы дончак, старый дончактардын аргыны барбы, ошонун бир немеси бар да. Кара байыр менен. Үйүргө коюлбадыбы аттар, ака? Жок, үйүргө коюлбады. Үйүр көрбөдү. 10 килограмм жем жеп багылды. 10 килограмм жеби, а? Экөө тең. Бул аттарга 10 килограмм деле аз болуп калса керек, ака. Азыр 6 килограммдан жеп атышат, туштурушту арпа. Бир буроолорун көрсөтчү. Мына, достор. Чоң ат издегендер үчүн Поворотторун көрсөтөйүн. Поворотторун көрсөтө. Өзү мындай жеңилдиги кандай, ака? Жеңилдиги. Жеңил. Жеңилдиги жеңилби? Жеңил туяк да бул. Жылоолору эми өтө күчтүү. Жылоолору жакшы. Көкүрөк немелер бүт келишкен, анан кабактары эми жакшы нерсе эми. Ашыкча мактай көрүнүп турат. Кабактарын көрсөтө, а? Мына, достор, башынын чоңдугу эле бир неме экен да. Бунун баасы канча деп айтасыз, ака? Таза. Бунун баасын буну деле ошо жакын коебуз, ушул экөө тең сатылыш керек бизге. Буну 5900. 5900. Ооба, буну деле ошо жол полуна коюп беребиз. Кааласа каалоочулар келип деле көрсүн. Келип көрсүн, минип көрсүн, минип көрсүн. Аттын үстүн көрүп, анан кийин үстүн көрсүн. Туяктары таптаза. Туяктары таза. Шишик жок, ака. Шишик, пишик деген нерсе жок, Кудай сактасын. Болду. 5900 дедиңиз, а? 5900. Бул эми зарык болгон үчүн ата кем шашылбаган окуганда мындай аттар бул баларга жок, Самир. О, улактан неме кылсаң, бул аттын баасы дагы бизге эми азыр сатыш максат, сатыш керек. Максат сатыш. Непланный неме болуп калыптыр да. Сатышка ошо бааларын жакын жакын койдук. Жакшы, ака, жакшы. Баалар жакшы койдуңуз эми. Соодаңызды берсин, ака. Соодаңызга береке болсун, ака. Ийгилик иштериңе. Мына, туугандар, аттардын экөөсү чыкты. Алайдын Кара Булактан көрсөттүк, достор. Аттарды жактырыңыздар. Жаккан болсо, номерлер алдыга коюлду, туугандар, адаттагыдай чалып сүйлөшүңүздөр. Ошончо мээнетти кетирип болбойт дейт да, болсо буну эми чагып көрсөтүп коет элек. Жеңил аягы. Просто болбойт эми. Азыр 15 эле күн болду басылганы. Жаздан бери турган аттан бекер мээнетти айып. Бузуп албайлы десеңиз, ака. Адам баян баянда болбош керек. Туура, туура, туура. Кимге насип кылса дагы бир жакшы суутуп, быйылкы улактарга миниш керек экен, ака, Кудай кааласа. Ылдыйга бастырып кете берчи. Мына, туугандар, көрүңүздөр.